Силер каерде иштейсиңер, тамак кыласыңарбы? Мен тамак кылган семьяны албаймын, тамак кылбаган. Себеби бул квартирада эч ким тамак кылбайт да, кыздарам, бул семьям. Ошого тамак кылбаган семья аламын. Эже, если кирип калсак, сиздердин комнатаңызда туалетке киргенге мүмкүнбү или эшикке чыгып келебизби? Азыр аялым экөөбүз сүйлөшүп атабыз да, болбосо эшиктен чай ичип келип кирип, анан кайра дагы ошо магазин сагазиндин туалетине барып жүрбөйлү деп атпаймынбы. Жылкыга, малга, ири мүйүздүү малга, анан койго салык киргизсек деген оюмду айткым келет да. Мейли, балам, мен койлорго налог төлөйүн, сен мына козуларга пособие чыгарып бересиңби деп сурайын дедим мен эми. Тамаша. Чын да, былтыр кубутта бир кочкорум жыгылып, бутун сындырып алды эле. Ошону экинчи группада майып кылып, пенсияга чыгарып бересиңби деп сурайын.